Ассаламу алейкум. Амансыздарбы, ардактуу замандаштар, ардактуу биздин тез жайра каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү, Кыргызстандан чет жерде жүргөн мекендештер, жалпы биздин мусулман бир туугандар. Ордолуу Ош шаарынын көчөлөрүнүн снос болгон жерлер, өнүк болуп жаткан жана ошондой эле дагы бир снос болгон аймактарды тартып чыгарып жатабыз. Бүгүнкү чыгарылыш дал ушул көпчүлүктүн суранычы боюнча, сурамжылоолор боюнча ар кандай бизге жооптор келди. Көпчүлүк бөлүк дал ушул Ош шаарынан чыгып Арабанга кетчү жолдо Көкөм би көчөсүн тартып чыгарчы дегендер аябаганда көп болду. Ошондуктан дал ушул жакта тартып чыгаралы дедик. Ордол Ош шаарыбыздан Барсбек каганы айлампасынан Арабанга карай көздөп кеткен жолдо дээрлик снос иштери болгон. Мындан сырткары бир жыл мурун 2024-жыл дал ушул жолдун бетиндеги аз маз калдыктары бар, орточо деңгээлдеги жаманга жакырраак асфальт бар болчу. Аны сыйрып алып таштагандан кийинки абал мына ушундай болуп калган. Азыр эми өтө эле жамгыр жааганда абал аябагандай начар. Бүгүн күнгө карай жекшемби 2025-жыл 20-апрель. Жалпыңыздар менен биргеликте ушул жерге көп болобуз. Азыркы учурда кандай жумуштар жасалды же болбосо эми жасалат, мындан сырткары эмне болуп жатат деген суроолорго видеонун жүрүшүндө жооп алабыз. Ош Жапалак борбордук унаа базарындабыз. Түштүк региондогу эң чоң унаа базар. Ал эми жолдун абалы дээрлик аябагандай начар. Чынбы? О, айдоочулар баардыгы эле кумурскадай болуп эле кыймылдап, жылабышпай калган. Көлмөк болуп калган. Жолдун дээрлик 90% десек да болот. Унаа жүрүү аябагандай кыйын. Ары чайпалып, бери чайпалып, биз дагы Ош шаарынан бери бул жакка келгенге чейин аябагандай кыйналдык. Ош шаардык мэриясынын атайын берилген маалыматтарына караганда 2025-жылдын 21-апрелинен жол толук түрдө бүт бардык багыты жабылат экен, дагы оңдоп түзөө иштери жүргүзүлөт экен. Электр мамчаларын орнотуу жана ошондой эле лотокторду дагы да болсо мындан сырткары улоо иштери, анан асфальттоо иштери жана ошондой жолду түзөп оңдоо иштери алдыга карай жылат экен. Ал үчүн дал ушул жолду толук түрдө жабышат экен. Ошондой маалыматты биз Ош шаардык мэриясынын баракчасынан ала алдык. Мындан сырткары биз сиздерге толук түрдө маалымат катарында жолдун азыркы абалын көргөзүп жатабыз. Жол негизинен аябагандай начар абалда турат. Жолдун четине курулушчулар атайын лотокту жана ошондой эле бордюрду орнотуп койгон. Мондай 4,1 километрде эсептегенде асфальт басылат экен. Демек ошондо тиге Барсбек каганынан баштап, Кургойунан, айлампасынан баштап бул жагы Ош шаардык мэриясынын башкармалыгына чейинки караган жерге чейин асфальттоо иштери жүргүзүлөт экен. Оңдоп түзөп, лотокторду орнотулат. Жолдогу электр момчаларын кармап турчу түркүктөрдү орнотушат. Жана ошондой эле жолду дагы шагыл төшөп, трамбовка кылып, андан кийин асфальттаса керек буюрса. Аны үчүн 21-апрель бул жактар жабылат. Жолдун азыркы абалы аябагында начар болот. Чет жерде жүргөн мекендештер мындан сырткары башкаларды эле тартып чыгар, ушул жакта тартып чыгар деп аябагандай көп суранышкан болчу, тартып атабыз. Көрүңүздөр, азыркы абал ушундай. Дээрлик Ош шаардык мэриясынын башкармалыгынын жетекчиси башкы мэрибиз дал ушул өткөндө
рейдте эртең менен рейдте жүрбөдү. Ошондо өтүк менен жүргөнчөлүк деңгээлге жетип калыптыр ошчу. Чындыгын айтканда. Мына могул жерде өтүк менен жүрбөсөң баткакка батып каласың. Мына унанын бара жатканын эле көрүңүздөр мына. Кумурскадай жыл албайлы моголор батып калып атышат аягында. Айрыкча ушул жекшемби күнү, ишемби күндөрү. Бирок жамгыр жааганда абал аябагандай урулушуп түшөт экен. Ушул биз лотоктун үстүндө эле баспасак, айтор тетиги жол жака, унаалар жүргөн жол жака чөтүргөн болсок тузулай болот. Ал эми бул жака өтсөк дагы тоскоолук болупдайбыз. Андан көрө ушул жерде эле кете берчү дейбиз. Мен жөө басуу менен биргеликте сиздерге ушул жактарды көргөзүп кете берейин. Бул жол барып Башбек кагандан ары көздөй түз өтүп кете турган болсо, Кооператив көчөсүнө кошулуп кетет айлампадан. Ал эми эгерде түз кесилишке кайсыл көчө кесилет десеңиздер, отор эс алуу жайынан келе жатканда Бекмамат Осмонов көчөсү менен кесилишет. Байкенге батып эле кетти го. Матизди караңыздар. Дээрлик бул сууларга батып калып атат. Кээ бир жерлер баткак болуп, көлмөк болуп калган кадимгидейчи. Баба экөөбүз унасын жаңы эле жууган экен, кылай чачырап такыр болбой калыптыр. Ал эми бул Матизди тааныганга болбой калыптыр. Кыскасы жолдун абалы ушундай. Алып албайсызбы? Макул, мейлиңиз, сүйлөй бериңиз. Ужас дейт. Албетте, жумуш жасалбай жаткан жок, жасалып атат. Буюрса аракет болуп атат. Бирок азырынча элдин кыйналганы ушундай ичти бир аз атыштырат. Өзүм деле жана мына менен келе жатканда ары бери чайып алып, жол тыгынында туруп араң келдик. Ошол учурда кичине аягандай ызаланып өткөн, бирок жасалып жаткан жумуштар боюнча көрүп жагы сүйүнөт экенсиң. Буюрса оңдолуп жатат депчи. Апрель 2025 жыл Көкөнбий көчөсү. Мына ушундай деңгээлде азыркы учур абалы. Ардактуу кыргызстандыктар, мен жөө жүрүп сиздерге көргөзүп берип жаткан учурум азыр
Мындан дагы жаман страшный коркунучтуу жерлери бар. Жана Саната менен экөөбүз чогуу эле баштаганбыз. Басындыча бул эми араң келет. А мен буга караганда эртерээк бассам деген ишеничти айта алам. Жол тыгын ушундай абалда. Алты-палты. Лотоктор орнотулган, Кудайга шүгүр. Жаман эмес, жакшы. Асфальтону да тезирээк алдыга карай улантып, эртерээк басып жиберсе, кандай дейсиздер, сон болмок. Бордюрларда кошумча суланысы бар экен. Бул жактарда кошумча улашат да жумуштун жүрүшүндө. Эми кээ бир учурда жаан-чачын тоскоолдук болуп жаткан жумуш азырынча ушундай экен. Алайды караңыздарчы. Бул эми азыр мындай унаалар эң тегиз жылып жатканы. Кечирээк саат 8-де башталат чыныгы. Тыгынча. Алайды көрдүңүздөрбү? Ол жака дагы четине асфальттын четін карап турчу бордюр орнотулган. Ал эми бул жер плита коюлуп тур. Бул жактарга өткөнгө мүмкүнчүлүк жаралыш үчүнчү цемент куюлган. Дээрлик азыр Ош шаарынын тургундары жана коноктору Көкөм би көчөсүнөн өтүүдө кыйынчылыктарга дуушар болуп жаткан ушул. Кандай кыйынчылыктар десеңиздер, ушундай жолдун абалы ушинтип ылайка кыйынчылык жарап жатат. Көздөйт олай. Ой-бой, олай. Онты олай кечип жүрүш керек болуп калыптыр. Караңыздарчы. Олай. Бисмилла. Ардактуу замандаштар, көрүүчүлөр, жол жүргүнчүлөрүнөн оор уна минген абаларыбыздан, аксакал абабыздан бирөөсү мага жардам кылып алып алды. Кененирээк тартып кетти. Сен дагы эл кызматында экенсиң, мен дагы сага жардам берип коеюн деп. Жолдун дээрлик абалы мына ушундай. Көрүп турасыздарбы? Мына азыркы тартып аткан съемкам Кыргыз эли бүт бардыгы көрөт. Ош шаарынын азыркы учурда могу Көкөм би көчөсүнүн абалын көрүп турасыз да? Асфальтта болсо жакшы болмок да? Конечно, хотя мана грейдер жүргүзүп койсо, машиналар андан жакшы жүрөт да. Бул мындай обязательно асфальт иш кереги жок, майли түшүп атабыз.
Taşlap koymasdan olmaz. Arabaya topla. Siz bu жақtan көп өтесіз bö? Bir gün ikinci, üçüncü yol ödüyor adam. Aha. Adı Snos'ta işte atarız. Ona eski günler buzulu atarız. Aha. O şey eski bir tarafı bir yaka taş atarız. Aa, жақсы var. Endi az başta kelip bu etmeydi. Kalıp gideriz. Bir gün yüklep koyarız. Sağır. Bamzattan keyin çürüp biteriz de. Oldu. Endi az bu zaman karayın. Başta bozarda doğru gelip kaldı. Üşüm etasin mi? Жоқ. Cevap koyuyorum. Бар жақсы var, рахмат. Нормально. Kayerden bulasın? Kayerden alasın köprü? Оштың бүт бардығын аз тартып атабыз. Қырғызстанның бүт бардық жерлерін тартқан қарекет шығарып атабыз. Мінекей, мына көлшікті көрдіңіздер да, көлмөктү. Ana da ben vardı o gün yapar. Ой. Kranda ücret işler. Жұмысшылар дерлік бұл жақта иштеп атышыптыр, көрүүчүлөр. Чоң жүк ташуучу. Мунун үстүнө келип бара жаткан учурум кабинасына. 3-4 tası. Oturdu, oldu mu? Terk veriyordu. Bana hadi taşa var oldu. Şimdi az kaydetti de desem. Uzakta жұмысшылар иштеп атышыптыр. Sınıf gel taşa var geldi. Hadi Arap 5 tane diken yapacağım. Bana gelsin koyacağım ağına vuracağım. Vurduk. Sen o çıktı 10 binden 20 bin geçeyim. 3 tane 2 tane. Zamanı. Alıyorum gidin onu yana 2 tok gidin kopmaysa yürü oraya. Bundan Tırdık'ın orası da Peri Hadik'in orası. Şey tabi. Özüz karlar da oraya yapsız. 2-9 günü koy ver onun şeyden. Fakat Peri Hadik'in orası 4 tane 3 tane koyarsın. Peri Hadik'in polisi vereyim. Oğuz ayal kişken yol verip koydu. Ya bu oldu ya. O günü yönetiyordum mu? Yok dedi abi yönetiyordum mu? Olmadı. Жолдун эки тарабын алатып тур, жана ушундай тротуарлар каралат экен, жарыктандыруу, жолду оңдоп түзөө дээрлик.